эмит сөзсүз түрдө ушул сферага менеджерлер келет деп бир топ убакыттан бери айтылып жатат. Мен ойлойм, сиз ошол менеджерлердин мыкты менеджерлердин бири болосуз деп ишенгим келет. Анда менден бир нече суроо да, анан комментарийлер да бар да. Эл кыдырып жүргөндө региондорго барганда деге мугалимдерден бир топ арыздар түшүп атат да. Биздин мугалимдер бюрократияга башы менен малынышып, суббота күнү биз өз үй бүлөбүзгө убакыт жетишпейт дейт, биз районго отчеттор жазабыз дейт да. Ошондон сизден сураныч, бошотуңуздар. Мугалимдердин жумушу творческий жумуш болот, кыйын болот, акысы аз болот. Анан отчетторду жазгандан бошотуш керекпиз. Бул туура эмес. Цифровизация деп айтканыбыз менен санариптештирүү убагында деген мен ойлойм, бул кызыктай нерселер болуп атат. Кагаздарга эртеден кечке баштарын малдырбаш керек. Бул биринчиси. Экинчиси, текшерүүлөр келгенде районго келсе, районо деген директорлорго чалышат, директорлор акча чогултушат, ошентип иштер басылат экен. Директорлор акча беришпесе, директорун ошол мектептерге проверка жөнөтүшөт. Буну сиз менден жакшы билесиз, ошол жакта да көңүл буруңуздар сураныч. Дагы бир айтып кете турган маселе бул деген мектептеги биздин балдарыбыздын коопсуздугу. Мектептен үйгө чейин, үйдөн мектепке чейин балдарыбыз кантип жетип жатат? Жол киресине маршруткадан бери мектеп окуучулар төлөш керекпи деген чоң суроо да. Мен ойлойм, ошол маселени караштырыңыздар. Маршруткадан бери 5-10 сомду төлөттүрбөш керек. Мен ойлойм, алар балдарды бошотсок жакшы болот эле. Бул негизи өнүккөн өлкөлөрдө деген транспорт маселесин мамлекет чечип бериш керек. Өнүккөн өлкөлөрдө биз да ошого жетебиз деп ишенем. Бирок көңүл бурсаңыздар, мүмкүн биз жактан да жардам керек болсо, биз да жардам берели парламент жагынан. Анан Дастан Арисбекович, анан мага 10 секунд кошуп коесузбу? Кыргыз тилин үйрөнөбүз деп айтып 10 секунд. Кыргыз тилин үйрөнүүдө биринчиси ачсаңыз, интернетте азыр жаштардын баары отурат. Ө, ү, ың, 3 кыргыз алфавитинин 3 тамгасын биз жаза албайбыз да, анан кантип үйрөнөбүз? Башкаларды кантип үйрөтөбүз? Жок, алфавитте 3 тамга, ошого көңүл буруңуздар. Интернетизация